Ден соолукту азыр көрүп атасыңар, адамдар чет мамлекетке издеп барып, миллиондогон акчаларды коротуп дагы таппай атат. Автан дос, мынаны биздин ошол баракчаларга катталып, бөлүшүп, лайкты дадыл баскан адамдарга, колдогондорго, өзүбүздүн өндүрүштү колдойбуз дегендерге болгону 16 000 сомго берип таштайлы. Кандай дейсиң, досум? Муну? Боло берет. Көрө. Боло берет. 16 000 сомго, туугандар, өзүбүздүн өндүрүш, өзүбүздүн колдо жасалган, мындайча айтканда, 16 000 сомдук ден соолук. Арыктайм деп кыйналып жүргөндөр болсо, алдыла дагы, семейный үйдүн алдында коюп алып, ден соолук чыңдай берсиңер. Чистокровный, Кыргызстандан чыккан, объемду алты объемдогу мына ушундай болгон масло турник, 100% өзүнүн родной окраскасы. Мына стульчикти көрдүңүздөр, отуруп алып, буга гантель, штангаларды көтөрсөңүздөр болот. Жеңелерге, аяштарга коюп берип койсоңор, буга отуруп алып, жайында кир жууса да болот, эс алып отурса да болот, айырмасы жок. Муну чыгарып коесуңар, мындай кылып коесуңар дагы, могул жерге штанганы илип кое турган кошумча да. Бул шесть в одном да. 16 000 сомго болгону алып кетесиздер. Мына могул брус, брусьяны ойнойсуздар. Могул жака белге ичке пресс кыласыңар ошол. Анан мунун жакшы жери, туугандар, дагы кайталайм, размерге илинет да. Мына, көрдүңүздөр, алып коесуздар дагы, мына турниктин эки, үч түрүн ойной бересиңер. Мына размерди көрүңүз, жаш балдарга дагы, мектепте окуган балдарга дагы коюп берип койсоңуздар болду. Арка жагында отжимание жасаган жерлери бар, көрдүңүздөр, отжимание болот. Анан эшиктин алдында көп деле местаны, орунду ээлебейт. Бунун айырма жок, этаж үй болобу, жер үй болобу, коюп койсоңор болот да. Ары өтүп, бери өтүп, ден соолукту чыңдай бересиңер. Ошол эгерде жер тегиз болгон болсо, ушул бойдон коюп коесуңар. Жер тегиз болбосо, мына төрт жерин тешип койгонбуз, анкер менен катырып койсоңор, мощный болот. Анан дагы бир маселе, катталуучулардан баягындай суроолор келип атат да, мына жан башына таштарды илип, грушаларды илип депчи. Биз андай кылып деле жасаганбыз, андай кылып деле көргөнбүз. Ар бир нерсе өзүнүн нугу менен болгону жакшы экен. Бул болбойт экен да. Грушага өзүнчө кылыш керек экен, ташка өзүнчө кылыш керек экен. Эгерде жерге ушундай цементтеп катырып койсо, билбейм, анда болсо керек. Анан жөн эле ушуга эле кошуп алып, жерге коюп алып, грушаны ойноп, анан ташты тартам десеңер, анда чоң адашасың. Андай дагы жасап көрдүк. Ошон үчүн аларды өзүнчө жасап беребиз кааласаңар. Азыр мынау турник, бул өзүнчө болгон жакшы экен. Мына стойка 2,35 бийиктиги, разборка болбойт, атайын ошондой кылып жасаганбыз. Баягы көнүгүүлөр жасап атканда кыймылдабайт. Эмнеге грушаны илип алып урсаңар, мына кыймылдап, шалактап, силерге бир нормальный мындай спорт зал деле болбой калат алчы. Ошондуктан өзүнчө коюп алып, муну өзүнчө коюп алып, ар бир нерсени өзүнчө кылсаңыздар жакшы. 16 000 сомго келгиле, достор. Видеого лайктан басып, башкалар менен бөлүшүп коюңуздар. Шесть в одном турник. Анан мынау штангасы жок эле, кааласаңыздар, могул штанга, стульчиги жок эле, мына илгичи, мына ушунун өзүн болгону 12 000 сомго алсаңар болот да. Эгер жок, мен штанга көтөрбөйм, мындай стульчик кереги жок, катын ол өзүнчө эле отуруп кирин жуй берсин же ишин кыла берсин десеңер, мынанын өзүн 12 000 сомго алып бересиз. Бул деле ошол баягыда айтып өткөндөй эле, Ош шаар ичинде доставкаларыбыз бар, сырткы аймактарга салып беребиз. Туугандар, 74 менен 59 06 08ге кайрылгыла. Кымбат. Ден соолукту чындагыла. Ден соолук бул 12 000 сом, биз айтып аткан 12 000 сомдон, 16 000 сомдон кымбат турат. Көрүңүздөр, эң сапаттуу, качественный материалдар, бүт российский металлдар. Анан мына резинкалар дагы баягындай эптеме эмес, атайын стандартный турниктерге коюла турган резинкалар. Кайрылыңыздар, күтөбүз.